Ассалому алейкум, ардактуу Жети кабар каналынын көрүүчүлөрү, кутман күнүңүздөр менен! Бүгүн 2022 жылдын 4 апрели, орозонун 3 күнү. Туткан орозоңуздар кабыл болсун! Бүгүн мен бул видеодо сиздерге Кара Суу районуна караштуу Мада айыл өкмөтүнүн Учкун айылында жайгашкан сатыла турган чек тууралуу маалымат берем. Мен азыр Ош Бишкек жол боюнда турам. Бул чекке келиш үчүн сиздер Учкун мал базарын жакшы билсеңиздер керек. Ошол сиздер көрүп турган светофордон сол жака Учкун мал базарына чыгасыздар. Ал эми ал жака бурулбай эле бери келсеңиздер, биринчи көчө чыгат, ага кирбейсиздер. Андан кийин могул экинчи көчөгө кирсеңиздер, сатыла турган чек ушул көчөдө, 15 үйдө жайгашкан. Абдалиев Жолдош деген көчөгө киресиздер. Чек көчөнүн орто ченинде жайгашкан, жолдун сол тарабында, 15 үйдө. Биз азыр ошол жерден дагы тартып көрсөтөбүз. Мынакей, достор, сатыла турган чекке дагы келип жеттик. Чек ушул үйдө жайгашкан, үйдүн алдындагы бош жер. Абдалиев Жолдош көчөсү, 15 үй. Азыр ичине кирип дагы тартып көрсөтөбүз. Мына ушул жер экен да, үйдүн алды. Ооба. Бош жер. Будан наракка 15ке 40 да. Узун туурасы 15ке 40. Жакшы. Чек арасы билинип эле турат, а пескоблоктон бери экен. Ооба. Бул жакта дагы үйлөр бар экен, а кошуналарыңыз? Кошуналар бар. Алды, аркада, баардык жакта кошуналар бар экен. 6 сотукпу? 6 сотук. 6 сотук, 15ке 40. Ичинде бактар бар экен. Дарактар. Буларды кыйып коет да келген адам, э? Кыйып алам болду. Крант дагы чыгарылган. Крант дагы чыгарылган. Крант өз алдынча крант киргизип алса болот демек, э? Болот. 30 метр шланг алса кирет. Бул жерде мисалы келген адам огород кылам, бак кылам десе, арыктан суу келеби? Келет. Арыктан суу келет. Кранттын баягы турат. Бунун документи кандай эми? Кызыл китеби барбы же эми кылып бересиздерби? Жасап берет сразу эле. Ким алса. Мына бул үйдө бар демек. Үйдө бар. Үйдүкү бар. Үйдүкү бар. Ушуну экиге бөлүп жасап берет. Өзүңүздөр жасап бересиздер аны. Ооба. Проблема жок да. Бул жерге келген адам мектеп, садикти ойлойт да. Барбы мектеп, садик? Садик кош жакын, 500 метр. Садик 500 метр. Километр. Садик 1 километр ылдыйда. Мектеп 500 метр. Бул жерге, достор, быйыл эле Кыргыз Телекомдун интернети дагы келди. Арыз жазып, үйүнө Wi-Fi киргизип алса болот, э? Болот. Бул жер шаардын деңгээлинде, почти шаардын деңгээлиндеги жер, достор. Мен дагы ушул жерде туулуп өсүп чоңойгом. Бул жерде бир гана жаратылыш газы жок, калган баардыгы бар. Мынакей, достор, бул ошол сата турган адамдын үйү. Үйүнүн алдын бөлүп кыркып сатат экен. Чек арасы ушул мен турган жерден үстүгө 15 метр, ал эми узуну 40 метр. Таза суу, арыктагы суу дагы бар. Кааласаңыздар Wi-Fi киргизип алсаңыздар болот. Бир гана жаратылыш газы жок. Мектеп, садик жакын бул жерге. Бул жерге, достор, мечит дагы, ФАП дагы бар бул айылда, жакын. Эми баасын айтыңызчы, баасын канча деп атасыз? Баасын 2 миллион 100 деп атам, түшүп берем. Демек, баалашасыздар, түшүп бересиз. Кеми бар, э? Ооба. Номериңизди айтып коюңуз эле. 704. 704 менен 59. 59. 69. 69. 69. 69. Тилек деген балага чалып, кайрылып баасын келишип алсаңыздар болот, урматтуу достор.